Атаңызга айтыңыз: жашоодо бир эле инсан бар, алты жолу айланып чыксаңыз дагы аны таппайсыз. Неге биз аталарыбызга айтпайбыз: «Э, ата, алтыным, кечирип койгун мени. А сен бизди табам деп, бизди багам деп, сен, Алла ыраазы болсун, түгөнүп калдың го. Ата, сен баарынын үйүн чыпырганга дайынсың, уят болгонго дайынсың, намысыңды жоготконго дайынсың, ден соолугуңду жоготконго дайынсың, бирок биздин үй бүлөнү жоготконго дайын эмес элең. Ата, Алла ыраазы болсун сенден». Атаке, атам айтат дейт, атам бизди күндө бизге тапчы эле, жок болсо да биз үчүн бакчы эле. Жетпей калган кездерде атакем: «Байкуш балам, эмкиде мен сөзсүз таап келем», — деп айтчу эле депчи. Ата деген ушундай. Бир эле инсан бар жашоодо: мен көрбөгөн жамандыкты ушул көрбөсүн, мен көрбөгөн жакшылыкты ушул көрсүн, мен көргөн жамандыкты бул көрбөсүн дейт. А сиз атаңызды койгон күнү ойлой бериң, сиз эң жакын адамыңызды койдуңуз, эң жакын адамыңызды койдуңуз. Бир күн келет, гүлдүү жерден чаң чыгат, бир күн келет, издешкендер да табышат. Биз алып барсак.